Эмне кылмыш? Карактап киши өлтүрүп, уру кылып эле кылмышка батпайсың. Талантты жашырсаң да кылмыш. Аны таптабай талаага таштасаң да кылмыш. Сулуулукту, эстүүлүктү, бийиктикти көрө албоо, аны баалай албоо ал да кылмыш. Китеп сүйүүчүсү Бакай Акылбеков журналист Жеңишбек Эдигеевдин Көк дептер аттуу китебинен автордун ой толгоолорун окуп берүүдө. Сүйөм деп бир айтпасаң, көңүл кушун таба албасаң, тоодо эстүү кадырларга жетпесең бул да кылмыш деп Көк дептер деген китепте жазылган экен. Анан бул китепти бир сөз менен айтканда ар бир сабы, ар бир тексти чыныгы турмуш, чыныгы турмуштагы сабактар экен да. Анан дагы өзгөчөлүгү бул азыркы балким өткөндү дагы, келечекти дагы анан азыркын дагы кошуп мындай жатык тил менен азыркы замандын кишилерине, замандын адамдарына өзүнүн тилинде бере алгандыгы менен кызык деп ойлойм. Маанилүү ушундай. Эдигеевдин Көк дептер китебинин бет ачарас эми Абдылла Асмалдыбаев атындагы Улуттук опера жана балет театрынын Малахит залында өттү. Китептин бет ачарына Жеңишбек Эдигеевдин чыгармачыл жолдогу саналаштарынан тартып, маданий чөйрөнүн өкүлдөрү, китеп окурмандары, ошондой эле белгилүү саясий жана коомдук ишмерлер катышты. Балким ички жанры роман эмес. Бул поэма да эмес. Бул драма да эмес. Бул дегеле бүгүнкү күн эмне болсо ошо. Ат кое албайсың. Бүгүнкү күндүн бала чагы да бар, каргылыгы да бар, трагедиясы бар, комедиясы бар, сүйүүсү бар, жаштыгы бар, миграциясы бар, митинги бар, качып кеткен президенттери бар, муну куугунтуктаган КГБшник бар. Деги эле баарыбыз ушул китептин каарманыбыз. Жазмалык өнөрү бала кезинен ойгонгон Жеңишбек Эдигеев 15 жашынан тарта эле күндөлүк жаза баштаган. Турмуштан көргөн билген чындыгын акпаракка сыр кылып төккөндү адат кылган калемгер ушул кезге чейин топтоп жүргөн ой толгосун бир жыйнакка бириктирип отурат. Ал бала кездеги качанкы чиймелеген күндөлүгү бул эмгекке казына болуп бергенин айтат. Кыска-кыска сөздөрдөн турду да. Бул маселен дээрлик 650-700 бетке чукул болсо, ар бир бетке ошончо учкул сөз мен киргизгенге аракет кылдым. Мен бул биз муну менен афоризм түзүп салдык деген кеп эмес, бирок ушул менин аракетим, ушу жазуучулуктагы кесибим ушу кыска айтылып калса экен, ушундан кичине бир ушул кыскалыктын устасы болсом экен деген ниет менен ушул китеп жазылды да. Кезинде Бишкек Таймс, Агым гезиттеринде иштеген Жеңишбек Эдигеев 2007 жылы жубайы журналист Чолпон Орозобекова менен биргеликте Де-факто гезитин түптөгөн. Басылма ошол учурдагы бийликке ачык айкын сын макалаларды жазып турган үчүн мурдагы президент Курманбек Бакиевдин тушунда куугунтукка кабылып, атүгүл убактылуу жабылууга дуушар болгон. Саясий куугунтукка кабылган Эдигеев өзү үй бүлөсү менен Швейцарияга качууга мажбур болгон. Журналист азыркыга чейин аталган өлкөнүн Женева шаарында жашайт. Жеңиш бул эми диссидент жазуучу болуп калды да. Диссидент журналист, диссидент жазуучу. 2008 жылы ошо бир чуулганды бир гезит ачып жүрүшүп де-факто болуш керек, ошонун аркасынан диссидент болуп кеткен жигиттер. Ошол эле студенткесинде кандай жумшак, ушундай ички маданияты жогору жигит болсо, азыр деле ошол бойдон азыр ого бетер Женевада жашап, Европада жашап, таптакыр бөлөк инсан болуптур, бирок эң негизгиси кыргыздын топурагынан ажыраган жок. Көк дептер аттуу прозалык жыйнак журналистикадагы көркөм публистикалык тил менен жазылган. Анда автордун ички сезимдери, балалык чагы, студенттик турмушу, өлкөнүн эгемендик алган алгачкы жылдарындагы каатчылык мезгилинен тартып, орчундуу саясий окуяларга чейинки ой толгоолор камтылган. Ачка токту бирге көрүп, жарты нанды бирге бөлүп жеп, ошол жалындуу жаштыктын доорун бирге сүрдүк. Ошол мезгилдерден эле басса турса колунан калемин түшүрбөй дептерин көтөрүп жүрчү эле көк дептер деп аталышынын негизги себеби ошондон деп ойлойм. Дайым көргөн билгенин көңүлгө түйгөнүн жазып жүрчү да. Бул эл жан айласын таппай калган учурларда дагы калемин түшүрбөй жүргөн мээнеттин үзүрү деп түшүнөм.
Жеңишбек Эдигеев 1971 жылы Нарын облусунун Актала районундагы Коштөбө айылында туулган. 1997 жылы Улуттук университеттин журналистика факультетин аяктаган. Бир топ публицистикалык макалалардын автору болгон Эдигеев 2015 жылы Сапарлаш аттуу кыргызча-французча сүйлөшмө китебин чыгарган. Ал эми 2017 жылы Дайралар артка агышпайт аттуу китеби жарык көргөн. Максатжан Газиев, Бексултан Абибакир уулу, Азаттык, Бишкек.